Manas aeroportundan bir yarım çakırım alıstıktağı Dacha Su Aylı'nda uçaktan kırsıka kavulusu 40'a jakın jergilikte turgundarın ömürünü aldı. Mından koop tongon Batken şaharının turgundarı. Batken aeroportun sırtka jıldırunu talap kılışuda. Antkeni Bişkek Batken, Bişkek Abakattan boyunca uçkan uçak oblus borborunun tağ ortosundan ötöt. Eğer de şunday Bişkek'teki de okuya Batken şaharında dağı kaytalana turan bolsa bizde şu Bişkek'teki de dağı köp joğotular bolot. Аны Кудай сактасын эми. Баткен шаарында аэропортубуз өтө коркунучтуу жерде салынып калган союздун кезинде. Мына өзүңөр көрүп турасыңар. Жакшы жагы дагы бар. Шаардын ичинде убакытын алып саатын самолеттин регистрациясына жетип келгенге жакшы, бирок шаардын ортосуна жайгашып, шаардын үстүнөн учуп өтөт самолетчи. Ошондуктан өтө кооптуу бул биз үчүн коркунучтуу деп. Шаардын үстүнөн самолет өтүп атат. Шаардын үстүнөн өтүп атат. Эми мына өзүңөр көрдүңөр кечеги болгон кырсыкта. Эми мына Манас аэропортунан 1,5 километр наракта болуп атат. Туурабы? Самолет посадка берди, эмне кылды? Муну международный деме чечет көп. Бирок ошондой болуп калса эгер бизде Кудай сактасын 1,5 километр наракта болсо бизди баягы ак таш зонасынан уже эми болуп калышы мүмкүн ыктымал. Эми Кудай сактасын. Баткен аэропорту 1980 жылдары мыйзамдын талаптарына ылайык толук кандуу ишке берилген. Бүгүнкү күндө калктын саны өсүп, Баткен айылы облустук маанидеги шаар статусун алган. Аэропорттун калктуу конуштан 3,5 чакырым алыстыкта жайгашуусу көрсөтүлгөнү менен шаардын ортосунда орун алган Баткен аэропорту учурда да иштеп келет. Мындан сырткары Баткен шаарынын жаңы ген планына аэропорт түшкөн эмес. Акыркысы 2008 жылы берилген. Ген план кылынып анан берилген. Айтып атпаймынбы? Ген планда шаардын генералдык планында аэропорт жок, алып салган. Себеби бул шаардын үстүнөн өтөт, кооптуу, бул шаардан чыгарыш керек деген КНИПтин немелердин адистеринин тыянагы ошону чогулган. Ошонун ген планды түзгөндө алар сыртка чыгарып жатат. Буга чейин Баткен аэропортун жылдыруу боюнча аракеттер көрүлүп, бөлүнүп берилген жер тилкеси учактын учуп конуусуна ылайык келбей калган. Анткени аэропорттун орду чек арага жакын болуп калгандыктан аба жолу Өзбекстандын аймагына өтүп калыптыр. Азыркы учурда бул маселе кайрадан көтөрүлүп, жергиликтүү бийлик тарабынан башка аймакка жылдырылары айтылууда. Шаардын сыртына чыгыш боюнча атайын структуралар бар, министерство ведомстволор бар, өздөрүнүн нормаларына ылайык бүгүнкү күндө аныктап алар өзүнүн сунуштарын беришет. Баткен шаарынын аэропорту сыртка чыгарылуу маселеси бар, көтөрүлгөн. Бүгүнкү күндөгү жаңы ген планын ичинде шаардын сыртына чыгат. Бирок аэропортту жылдыруу аракеттери сунуш менен гана чектелип калууда. Анын ордуна Баткен аэропортун эл аралык стандарттарга жооп бергидей кылып, кеңейтүү да каралып жатыптыр. Бул аракеттер ишке ашып калса, учуу тилкесине дагы 200 метр кошулат. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү.